Экинчиси, сиз жакшы билесиз, мен атайын жана мыйзам жазгам высокогабаритныйлер боюнчачы. Мына ошонун алкагында Минтранс көп иштерди азыр жүргүзүп баштады. Ошол жерде атайын автомобиль агенттигинин директору, салмактык жанагы высокогабаритный департаменттин кошулуп бир директор болгон Айтиев Шухрат деген жетекчи. Мына ошол балага азыр өтө көп препятствиялар болуп атат, анткени ал жерде коррупциялык схемалардын баарын жокко чыгарып атат. Ал эле эмес, дозвол боюнча дагы бир топ иштерди аткарып, коррупцияга каршы ачыкка ачык чыккан балдардын бири да. Мына ушуга азыр өтө карама каршылык көрсөтүлүп, ошол сынган коррупциялык схемалардын мурда алып жүргөн акчалардын ээлери дагы ар кандай жолдор менен нападка кылып атышат. Мына ушул балага өзүнчө көңүлдү бурдуртуп койсоңуз жана кайсыл адамдар мурда керек болсо коррупция менен, акча менен кармалган адамдар азыр тегеренип, ушул баланы кетиргенге аракет кылып атышат. Мына ошону эске салып, анан Минтранска дагы айтып койсоңуз, аягына чейин чыксын. Ал жерде коррупцияны баардыгыбыз билебиз, мыйзам аягына чейин аткарылсын. Мына ушуну көзөмөлдөп койсоңуз.